Ассаламу алейкум! Тайлардын боюн кантип өстүрсөк болот деген суроо берилди, достор. Дагы бир жооп берип кетейин сиздерге кызыктуураак кылып. Тайдын боюн өстүрүү үчүн сиздерден только жардам, бул жакшы витамин бериш керек болду. Тайлар өзү өсөм деп турган убакта кандай витамин берсеңиздер да, жакшы өсүп берет. Ошолордун ичинен эң жакшысы Активитон. Дагы бир жолу айтайын, Активитон атычы. Мунун колдонуу ыкмасы: 7 күн катар тайыңыз 100 килограмм чыкса, 10 граммдан 7 күн катар, достор. Бул мындайын өстүрөт: 3 сантиметр, 4 сантиметрге чейин чоюп берет. Анан Фелуцен кормовой комплекс жеминен кетет, экөө бир убакта, достор. Бул жон ортот, бул жагына дал сөөктөрүн кеңейтет, жон ортот, көрктү көрктөндүрөт да, мындай жакшы бир форма чыгарат. Муну жеминен бересиздер. Колдонуу ыкмасы: муну 7 күн жамбаш аркылуу берилет. Дагы бул жеминен чоң быштылар бир асыйга чейин болсо, бир чоң чыныдан толтуруп туруп сала бересиздер. Эки мал жем жесе, эки мал тайларга бир пиаладан, эки мал жем жесе, аларга деле эки мал. Ошентип туруп 7 күн муну сайып, ортодо 10 күн кайра эс алат, бир жума жем, кайра 7 күн сайылат. Бул бир ай катар. Экөөнү мен айткандай кылып бериңиздер, сөзсүз түрдө жыйынтык болот. Сиздер күткөн, үмүт кылган жыйынтыкты булар берет, достор, өкүнбөйсүздөр. Баасы: Активитон 1000 сом, бул 2300 сом. Ашып кетсе, 5-6 миң чыгым кыласыздар дагы, бирок результаты бир 50 000, 60 000ден ашчу бир жакшы результат кылып аласыздар да өзүңүздөрдүн коро сарайыңыздардачы. Баарыңыздарга сунуштайм, келиңиздер.